أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллах субханала таала чексиз мактоолор бар. Андан соң сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга Аллахтын саламы, Аллахтын рахматы, берекеси болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде айтат: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كمثل الأترجة ريحها طيب. Бир момун дейт, ал дайым Куран окуп жүрсө, анын мисалы дейт, бир лимон сымал дейт. Куран дайым окуп жүргөн момун инсан, мусулман адам, анын мисалы, окшошу бир лимон сымал дейт. Кандай десе, рихуха тайиб ва таамуха тайиб. Ал лимондун жыты да жагымдуу и анын дамы да жагымдуу. Ошондой эле кайсы бир момун инсан, мусулман инсан Куран окуп жүргөн болсо, анын жыты дагы, анын дамы дагы өтө жакшы болот экен. ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمر لا ريح لها وطعمها حلو. Бир мусулмандын мисалы, ал мусулман Куранды окуйт. Куранга анча көңүл бурбайт. Ал курма сымал дейт. Арабиядан келген курмадан келет. Ал курма сымал кандайча десе, ла риха лаха ва та'маха хул. Анын даамы ширин болгону менен анын жыты жок деди да. Момун инсан мусулман болгондугу үчүн анын даамы болушу мүмкүн экен, бирок анын жыты жок экен. Эмне себептен? Куран окубагандык себептен. ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل الريحان ريحها طيب وطعمها مر. Эми бир мунафык, эки жүздүү адам. Бирок ал эки жүздүү адам дайым Куран окуп жүрсө, дайым Куран окуп жүргөн эки жүздүү адамдын мисалы ал райхан, райхан гүлдү билесиздер. Ошо райхан сымал дейт. Анын жыты жагымдуу болгону менен анын жеп көрсөңүз, анын даамы өтө ачуу. Себеби эмне себептен? Ал мунафык болгон себептен, эки жүздүү. ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة ليس لها ريح وطعمها مر. Эми бир эки жүздүү адам дейт. Ал эки жүздүү адам эки жүздүү болгондугу аз келгенсип, ал Куранды окубаган болсо, анда анын мисалы уулуу болгон жагымсыз өсүмдүктөр сымал. Анын жыты дагы жагымсыз, анын даамы дагы жагымсыз, жакшы жыт эмес. Бул биринчиден мунафык болгондугу себебинен, экинчиден Куранды окубайт деди да. Бул Куран мунафык болсо дагы, эгерде Куран окуп жүргөн болсо, ал Куран анын жок дегенде жытыны даамдуу кылып коет экен да. Жанагы райхан гүлү сымал кылып, жок дегенде элдерге бир чайлуу көрсөтүп коет экен. Жакшынакай. Бул Куран жакшы нерсе. Ошого Куранга мүмкүн болушунча окуганга аракет кылайык. مر رجل بغصن شجرة على ظهر طريق فقال والله لا ألحين هذا عن المسلمين لئلا يؤذيهم فأدخل الجنة. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, бир киши дейт, жолдо баратып бир дарактын бир адамдарга мушайт бере турган, адамдарга бир залакасын тийгизе турган бир дарактын бир бутагын көрдү. Жана айтты: Аллахка касам, мен бул даракты жолдон мусулмандарга зыян бербестиги үчүн жолдон алып коемун деди. Соң ошол кылган амалы себебинен ал инсан бейишке кирип кетти дейт да. Бул дегени жөн эле ошондой бир амал кылып койсок болду деген маселе эмес. Биз кайсыл амалыбыз менен бейишке киришибизди эч кимибиз билбейбиз. Кайсыл амалыбыз Кудай Таалага жагат, аны эч ким билбейт. Бирок биз ар бир амалды кылганда калыс ниет менен, калыс Аллах үчүн кылалы, мүмкүн ошол амалыңыз сизди бейишке алып кирип кетер. Ошол амалыңыз, кайсы бир амалыңыз, жөнөкөй бир амалды себебинен Кудай Таала сизди бейишке алып кирип кетер. من أخرج أذى من المسجد بنى الله له بيتا في الجنة. Ким дейт, мечитте бир жаман нерсе турган болсо, бир палит нерсе, мусор турабы, башка турабы, айтор мечиттен бир эле зыяндуу, бир эле палит болгон, мусор болгон нерсени алып чыгып койсо, ошол себептен Кудай Таала ага бейиштен бир үй салат. Бир эле мечиттен алып чыгып койгон нерсеңиз себебинен бейиштен Кудай Таала бир үй салат. А мечитти тазаласа, мечитти жууса, шыпырса, анын сооган канчалык, канча көп мусорду алып чыгат бул жерденчи. Ошол кылган амалдарда да өзүбүздүн мечиттерибиз бар ар жерде. Ошол кылган амалдарда да калыс Аллах үчүн кылайлы, болду, жетиштүү. من أشراط الساعة أن يمر الرجل في المسجد. ولا يصلي فيه ركعتين ولا يسلم الرجل إلا من يعرفه وأن يبرد الصبي الشيخ. Кыяматтын белгилери дейт. Пайгамбар алейхисалам айтып атат, кыяматтын белгилери эмне? Инсан дейт, кыяматтын белгилеринде инсандар, кээ бир инсандар мечиттердин алдынан өтөт, бирок мечитке кирип эки рекет намаз окуп койбойт. Мечиттин алдынан жөн эле өтүп кетет, мечитке кирип эки рекет намаз окуп койбойт. Так айтканда, мечитти мындай кылып өтүп кетип калат да. Мечит жакты тосуп туруп өтүп кетип калат. Бул кыяматтын белгилери экен. Жана инсан дейт, өзү тааныган гана инсандарга салам берип калуусу, бул да кыяматтын белгилери. Таанышыңыз, коштаңыз, агаңыз, иниңиз же досуңуз. Ошолорго гана салам бересиз, тааныбаган адамга салам бербейт. Бул да кыяматтын белгиси. Албетте, тааныйбызбы, тааныбайбызбы, ал инсан мусулманбы? Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Сизге Аллахтын саламы, Аллахтын рахматы, Аллахтын берекеси болсун. Хадистерде келет, инсандын даражасын көтөрүүчү амалдар саламды жайылтуу дейт, саламды жайылтуу. Аны тааныйсызбы, тааныбайсызбы деген нерсе жок ал жерде. Кимди болбосун, тааныйсызбы, тааныбайсызбы, жакыныңызбы, тууганыңызбы же таптакыр жат адамбы? Ассаламу алейкум, колду көтөрүп тартты. Же барып көрүшсөңүз, учурашып, колун бир кысып, жакшынакай бир учурашып койсоңуз, бул дагы инсандын даражасын көтөрүүчү амалдар. Жана кыяматтын дагы бир белгилеринен жаш балдар дейт, чоң-чоң адамдарды бир жакка элчи кылып жөнөтүп коет дейт. Жаш балдар чоң адамдарды бир жакка, мына акчаны ал дагы, мына нерсени алып келип берип кой. Кыскасы, өзүнөн чоңдорду жумшап калат. Өзүнөн чоңдорду бир ишке жумшап калат дейт. Бул дагы кыяматтын белгилеринен болуп эсептелет. Ма мин муслимин ямуту яумал жумаа ау лайлатал жумаа илла вақаху Аллаху таала фитнатал кабр. Жумаа күнү өтүүнү, жумаа күнү өлгөн болсо, анын фазилети канча? Пайгамбар алейхиссалам хадисте айтат, кайсы бир мусулман жумаа күнүндө же жумаа кечесинде өтсө. Жумаа кечеси дегени бүгүн түн эмес. Араб ошол ислам эсеби боюнча, мисалы биздин эсеп боюнча бүгүн 5-күн болсо, 5-күн түнү дегенибиз бүгүн түнү эсепке алабыз да биз. 4-күн түнү деген кече түндү эсепке алабыз. А бирок ислам эсеби боюнча жумаа түнү дей турган болсо, жумаа түнү кечеги түн болот. Бүгүн уктап жүрө жумаа түндү уктап турду. Тактап айтканда, ислам эсеби боюнча биринчи түн келет, андан кийин күн келет да. Эми бул жерде хадис айтат. Ма мин муслимин ямуту ямал жумаа. Кайсы бир мусулман жумаа күнүндө өлсө, ау лайлатал жумаа же жумаа түнүндө өлсө. Тактап айтканда, 4-күнү биздин эсеп боюнча 4-асырдан кийин жумаа күнү асырга чейин өтө турган болсо, илла вақахуллаху таала фитнатал кабр. Кудай тааланы кабырдын фитнасынан, кабырдын азабынан сактайт. Бул жумаа күнү өлүүнүн дагы фазилети ушунчалык чоң экен да. Эми кээ бирлер айтып коет го, эмне жумаа күнү мындай болот экен, тигиндей болот экен, жумаа күнү майрамы менен десе болбойт экен деп. Ол жок сөз. Жуманын фазилети сайидул айям ва айдул масакин деди жума күнү. Күндөрдүн эң улуусу мискин бейбечарлардын айды, бейбечарлардын майрамы деди жума күнү. Андай нерсе жок. Жума күнү албетте ушунчалык берекелүү күн болгондон кийин баракаллаху фика фил жума. Сага Кудай Таала ушул жума күнүндө береке берсин. Же болбосо жума маарек болсун, жума куттуу берекелүү болсун десек, бул жакшы дуа. Эч кандай бир жаман мааниси, жаман бир нерсеси жок. ما من مصل إلا وملك عن يمينه وملك عن يساره فإن أتمها عرج بها وإن لم يتمها ضرب بها وجهه نعوذ بالله. Кайсы бир инсан дейт, намаз окуй турган болсо, кайсы бир инсан намаз окуса, бир периште анын оң жагында турат, экинчи периште анын сол жагында турат намаз окуп атканда. Эгер ал инсан намазды руку саждасын даратын толук окуса, зикирлерин толук кылса, жарым жартылай сүннөтүн таштап чыгып кетпестен, же артындагы зикирлерин вахаби салафтарга окшоп, артындагы зикирлерин таштап чыгып кетпесе, чыгып кетпестен балким толук окуса, ал периште, эки периште жанагы инсандын намазын асманга көтөрүп кетет. Ал эми эгер ал инсан окуган намазын толук окубады, зикирлерин таштады, же руку саждасын толук кылбады, айтор кемчиликтүү кылды көбүнчө. Анда ошол эки периште жана намаздын артынан кайра өзүнүн бетине чыгат дейт да. Наузубилла, Кудай сактасын. Биз дуа кылабыз. Эмне дуа кылабыз? Ар дайым. Намаздан кийин, жума болобу, беш убакыт намаз болобу, намаздан кийин дуа кылабыз: «Аллахумма тақаббал минна хадихи салатал жума». Аллахым, мага ушул жума намазымды же ушул пешин, ушул багымдат, ушул асыр, куфтан, шам намаздарымды кабыл кылгын. Я ааламдардын Роббиси, ушул намазымды кайра жүзүмө урула турган намаздардан кылбагын деп, жума намазды окугандан кийин, албетте, дуа кылабыз. Кээ бир учурларда салафит, вахабит деген башка бир асыл мурас болгон, биздин ата бабабыз калтырып кеткен салттуу динибизге туура келбеген агымдар биздерге эмнени үйрөтүп атат? Көп көрүп атасыздар, өзбектердин же башка бир айылдарга барганда көрүп атасыздар. Эмнени? Намаздан кийин зикирлерди калтырып чыгып кетет же сүннөттөрүн окубай коет. Бул жерде хадисте айтты: намазды толук окубаган болсо, ол Кудай Таала кыяматта эмес, балким жанагы эки периште ал жерде бетине намаз менен урат деди. Намазды толук. Анан биз баягы зикирлерди эмне үчүн кылабыз? Ал жөнүндө да бир аз маалымат бере өтөлү. Мисалы, намаздан кийин 33 жолу субханалла, 33 жолу альхамдулилля, 33 жолу аллаху акбар зикирлерди кылабыз. Андан кийин дуа кылабыз, андан Куран окуйбуз, андан кийин салават айтабыз. Эмне пайдасы, эмне фазилети бар? Бир сыйра айтып өтсөк, Пайгамбар алейхисалам алдына кедейлер келди. Кедейлер келип, пайгамбарыбызга арызданды: «Я Расулалла, инсандар, — деди, — башка бай адамдар байлыгы менен садака берип атат, байлыгы менен ихсан кылып атат. Анан алардын ошол байлыктан ихсан кылгандыгы, садака бергендиги себебинен бизден караганда көптөгөн сооп амалдарга жетишип атат. А бирок биз кедейбиз, бизде колубузда эчтеке жок, биз садака бере албай атабыз, — деди. — Биз кантип ошол байлардай бир сооп амалды кантип ала алабыз?» — деди пайгамбарыбыз. Анан пайгамбарыбыз айтты: «Ар намаздан кийин субханалла, алхамдулилля, аллаху акбар деп, ошол үч зикирди 30 жылдан тарткыла, ошол байлардын садака берген, байлардын зекет берген, байлардын ихсан кылгандай сообун аласыңар», — деди пайгамбарыбыз. Анан бир нече убакыттан кийин кайра баягы кедейлер кайра келип пайгамбарыбыздын алдына: «Я Расулалла, байлар дагы баягы зикирлерди үйрөнүп алышты, — деди. — Байлар дагы ал зикирлерди кылып атат, алар деле биз менен кошо кылып атат и кошумча алар зекет берип атат, алар дагы садака берип атат. Эми кандай кылабыз?» дегенде, пайгамбарыбыз айтты: «Кедейлер байларга караганда 500 жыл мурда бейишке кирет», — деди. Аны укканда кедейлер өтө сүйүнүштү да. Бул хадистин маанисин, мазмунун караңыздар. Бул жерде байлардын берген садакасынан дагы 33 жолу кылган ихсан, 33 жолу кылган зикирлерибиз, баягы намаздан кийинки, ошол байлардын кылган ихсанындай, байлардын кылган садакасындай бир чоң соопту алат деп пайгамбарыбыз үйрөттү. Караңыз, биз ар дайым ар бир намаздан кийин ошол соопко аракет кылып, зикир кылып атабыз. Бул баягы асмандан түшүп калган нерсе эмес да, ушул хадистин негизинен алынган нерсе. Албетте, бул зикирди кылгандан кийин биз дуа кылып атабыз. Жана айткандай: «Аллахумма тақаббал минна хадихи салатал жумаа ва ла тадриб биха вуджухана». Аллахым, ушул намазыбызды кабыл кыл, ушуну кыяматта биздин жүзүбүзгө ура турган намаздардан кылба деп, намазыбыздын кабыл болуусуна аркасынан дуа кылып атабыз. И андан кийин ошону менен кошо кабырда жаткан ата энебизди дагы унутуп койгон жокпуз. Аларга бир Куран тилават кылып: «Аллахумма гфир муминин вал муминат». Аллахым, момун мусулман бир туугандарыбызды, момун мусулман мархума аялдарды, өткөндөрдүн баардыгын өз рахматыңа ал, кабырларын бейиш нуру менен нурландыр, кабырларын Куран нуру менен нурландыр деп, ата энебизди да унутуп койгон жокпуз, өткөндөрдү да унутуп койгон жокпуз. И анын артынан салават айтабыз. Эмне үчүн? Пайгамбарыбыздын хадиси бар: «Ма мин дуаин фа сама хижабун». Кайсы бир жерде дуа кылынган болсо, асманга көтөрүлөт, бирок асман эшиктери ачылбай, хижаб болуп тосулуп турат дейт. Качан пайгамбар алейхисаламга салават айтылганда, салаваттын фазилетин асман эшиктери ачылат, анан дуаларыбыз көтөрүлөт дейт. Бул баардыгы бири бирине байланыштуу нерсе. Намаз окуйбуз, артынан зикири, андан кийинки Кураны, андан кийин пайгамбарга салават айтуубуз, булардын баардыгы ушул намазыбыздын кабыл болуусуна кылган дуаларыбыз. А кээ бирлерди көрөбүз, кээ бир учурларда как будто ошол намазына уверенный да, ушул намазы кабыл болду 100%, дароо эле фарз окуй чыгып кетет. Зикири кана, дуасы кана, ата энеңе кылган дуаң кана, артынан пайгамбарды эстеп дуа кылганыбыз кана? Ал нерселерди үйрөтпөйлү, ал нерселерди биз жака алып келбейли. Альхамдулилля, бизде анча мынча ишибиз барлар гана чыкпасак, айтор, бизде жакшы, альхамдулилля, эч ким чыкпайт, отурабыз, акырынача зикирди кылып, акырынача дуаны кылып, акырынача салаваттарды айтып отурабыз, альхамдулилля, шүгүр айтабыз. И ал жанагы бир бузук акыйдаларды, бузук ишенимдерди биздин айылга алып келбей эле койду. Кереги жок андай окуйдулар бизге, андай ишенимдер бизге кереги жок. ما نحل والد ولده أفضل من أدب حسن. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам башка бир хадисте айтат: ата дейт, чырайлуу адеттен дагы абзелирээк баласына эч нерсе калтырбайт дейт. Балама кандай мурас калтырдым, кандай нерсе калтырдым эмес. Атанын балага берген, балага калтырган нерсесинин эң абзели чырайлуу кулк мүнөз, чырайлуу адеп ахлак. Жакшы берген тарбияңыз экен да. Бир кыз атасынан сурайт. Атасы бир аз молдо болот. Атаке, мен бир досумдун үйүнө барып келейин деп сурайт. Ал досу бузукулукта, фахишалыкта, бузукулукта өтө таанымал кыз болот. Мына кичинекей инимди шерик кылып бериңиз мейли. Ошол досумдун үйүнө барып келейин, бир муктаждыгым бар дейт. Анан атасы ага уруксат бербейт, жок, барбайсың дегенде, жанагы кыз айтат: эмне, мен жаш бала деп элестетип атасызбы? Эмне, мен барып ошого эле кошулуп туруп бузулуп кетет деп ойлоп атасызбы деп. Айтор, азыркы эле адамдардын айткан сөздөрү да, азыркы эле кыздарыбыздын бир жака барган учурда токтотуп койсоңуз, мени жаш бала дейсизби деген эле сөздөр. Ал кыз дагы ошол нерсени айтат, мени жаш бала деп элестетип атасызбы дейт да. Анан жанагы ата кызына карап туруп, жанында бир очок болот, ошол очокту күйгөн көмүрдүн күлү, чогу болот, бир аз чогу өчүп калган албетте. Анан жанагы күйгөн көмүрдү алат дагы, жанагыны кармап туруп, мен кызым, мынаны карма. Жанагы кызы баягы чок эме көмүрдү кармайт. Көмүрдү кармаса, колу көбү болот, колунан түшүп кетет дагы, кийимине тиет, кийими да көбү болот. Анан жанагы жерде атасы айтат: көрдүңбү деди, сен көбү болгон жаман нерсеге жакындадың эле, ошол жаман нерсенин көбүсү сенин колуңа да тийди, сенин кийимиңи да кирдетти. Ошондой эле корину су дейт, жаман дос, ага жаман доско жакындоо сенин адеп ахлагыңа, сенин кулук мүнөзүңө албетте таасирин тийгизет. Биз балдарга тарбия бергенде анын жөн эле тамак ашыны же болбосо аны кичине бир төрт нерсе үйрөтүү эмес, балким ал кимдер менен кошо жүрөт, кайсыл адамдарга дос болуп жүрөт, аны дагы карап кетишибиз керек да. Аны дагы, ошону дагы көздөн узак койбостон, балким ошого дагы көңүл бурган болсок, албетте чөйрөсү жакшы болсо, жакшы болуп өсөт да. Эгер чөйрөсү жаман болсо, чөйрөсү тарта берет, сиз эч нерсе кыла албай каласыз да. Арбаату мина шакова: жумудул айни ва касватул қалби ва хирсу ала дунья ва тулул амал. Төрт нерсе дейт, инсандын бактысыздыгынын себебинен болот. Төрт нерсе кайсы бир инсанда болсо, ал инсан бактысыз деген сөз да бул. Алар кайсылар? Жумудул айн ва касватул қалб. Жүрөктүн катып калуусу. Жүрөк катып калган. Софа Аллаяр деген бир улуу аулия устазыбыз өткөн. Насихат тыңламас, дил сухта махжуб, агарча ташка ямгыр жааса көп, эч качан. Онун кыргызча мааниси ушундай деп берет: насихат укпайт дейт катып калган жүрөк. Ошондой эле бир ташка дейт, катып калган ташка канча жамгыр жааса дагы, ал таш эрибеген сымал, катып калган жүрөк дагы миң айтсаң да насихат кабыл кылбайт дейт. Бул хадистин мааниси да ушундай. Эмне деди? Төрт нерсе инсандын бактысыздыгына, алардын бирөөсү косула туруп калып, жүрөктүн катып калуусу деди. Жүрөк насихат укпайт да. Бул жерге келет, жумага келет, бирөө сүйлөп атат, бул жерде эмне деп атат, укпайт да. Оозу кыймылдап атат, башка нерсе жок анда. Булар айта берет да, бул молдолор. Ошол, башка нерсе жок андачы. Бул жүрөктүн катып калуусу. Бул инсандын бактысыздыгынын белгилеринен болуп эсептелинет. Дагы бирөөсү дүйнөгө болгон өтө катуу ач көздүк. Дүйнөгө тойбойт да. Ушу босаян болсун, болсун, болсун дей берет. Өткөндө хадисте өттүк го. Инсандын курсагынын бир гана топурак. Дагы бирөөсү ватулул амал, узун узун үмүттөр. Максатты койгон эми узун кылып. Ага бир мисал айтып өтөлү. Мабдал Кират деген китепти окугандар болсо керек, ошол келет. Бир инсан дейт, ал бир аз кедей инсан болот. Ага байлар ар дайым, бир бай ар дайым ага кичинекей бир идиште асал жөнөтүп турчу экен. Ар дайым баягы кедей инсан ал асалдан жейт эле, ашканыны бир чекеде илинип турган меч бар эле, ошол мечтин ичине ашкан асалды салып кое берчү эле. Ошентип арадан бир канча күндөр өттү. Өзүнүн керегин жеди, ашканын мечке салды, салды, салды. Айтор, ошентип барып баягы меч толуп калды. Анан бир күнү колунда бир кичинекей найзага окшогон кичинекей таягы менен жанагы мечте сакталган асалдын тагында жатып, Максат кылды да, узун үмүттөрдү койду. Себеп асал өтө кымбат эле. Кандай үмүттөрдү койду? Баягы асалды карап туруп, ушул асалды базарга алып чыгып сатсам деп баштады. Ушул асалды базарга алып чыгып сатсам, анын пулуна эки кичинекей эчки алсам, анан ал эчкилер бир аз өтүп чоңойсун, ал эчкилер чоңоюп, канча бир убакыт өткөндөн кийин алар тубат деди, алар көбөйөт деди. Алар көбөйүп, көбөйүп, бир нече жыл өткөндө бир коро жакшынакай бир 10-15тей эчки болот деди. Анан ал эчкилерди сатам дагы, ал ордуна дагы кой алам. Ал койду алып туруп, ал койдор дагы бир нече убакыт өткөндө койдор дагы көбөйөт, көбөйүп, чоң бир коро кой болот. Ал койлорду сатам дагы, бир нече өгүз, бир нече жылкы алам. Ал жылкыларды багам, ал малдарды, уйларды дагы багам, алар дагы бир аз көбөйөт. Алардын дагы бир нечесин сатып туруп, акчасына бир жерден жер сатып алам. Ал жерди сатып алып, ал жерге баягы өгүздөр менен, баягы жылкылар менен баягы жерлерди айдап, дыйканчылык кылам. Анан ага бир нече жылдар өтөт. Бир нече жылдар өткөндөн кийин баягы жерден көп акча табып, бир фирма ачам деди. Канча адамдарды алып келип алып иштетем деди. Ушул кедей инсан уже бир жердин, бир ишкананын эгасы болуп калды, жатып эле максат болду. Анан бир фирма ачып, канча бир адамдар колунда иштейт, бай болуп, анан кийин бир чекеден, бир жерден участок сатып алып, ал жерге заңгыратып бир үй салайын. Үйдү салып болгон соң, ал жерде үйдү салып, анан бир жакшынакай бир кызга үйлөнөйүн. Жакшынакай кызга үйлөнгөнүмдөн кийин, албетте, бир нече жыл өткөндөн кийин балдарым болот деди, балалуу болом деди. Ал балдарымдын тарбиясын дагы өтө жакшы карайм, бекем карайм деди. Анан эгерде алар менин тарбияма, мен берген тарбияга ынабастан, тарбиямы албай, адеп ахлаксыз жүрө турган болсо, мынау колумдагы таягым, колдогу таякты кармап алып туруп максат кылат да, мынау колумдагы таягым менен мынтип урам дегенде, баягы таягы баягы асылып турган мешке тийди дагы, меш жарылып калып, асалы секин бетине агып түштү. Ушунча максаттын баардыгы жок болду. Бул инсандын бактысыздыгы экен. Эмне? Тулул амал, узун узун койгон үмүттөр. Өзүбүздө бар жашоодо. Отурабыз дагы, отуруп эле карасаңыз, байып кетесиз да, о, катта фирманын ээси болуп каласыз. Бул инсандын бактысыздыгы, бактылуулугу эмес. Ошонун аркасынан өлүп кетебиз да, ошо бир максатты, узун дүйнөгө болгон бир максатты коюп алабыз, ошонун аркасынан кыйналып эле өлүп кетебиз. Же отуруп алып эле өзүбүзчө бай болуп кетебиз. Кээ бирлер карасаң, мен мындай иш кылсам, мындай болуп кетесиң, мындай болуп кетесиң, фирма ачып, кыскасы айтып, адамдарды иштетип калат да, карап отурсаң, ойдо эле, тилде эле. Кылган иши жок эле. Бул туулул амал, узун үмүттөр инсанды алдай турган эле нерсе, башка нерсе эмес. Акыркы хадис, Пайгамбар алейхиссалам хадистен айтат: "Ман ахаза амвалан нас юриду адааха адаллаху анху, ва ман ахазаха юриду итлафаха адаллаху анху." Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, ким бир инсандардан бир акча карызга алган мезгилде, ал акчаны кайрадан беремин, ушуну мынанча айда, мынанча күндө кайтарып эгасына берем деген максатта алган болсо, Кудай Таала ал алган акчасына кайра берүүсүнө жардам берет. Эми кайсы бир инсан бирөөдөн акча карыз алган мезгилде, мен буну кидать этип кетем, же мен буну бербей коем, кутатып коем деп айтып, бербеш максатында акча ала турган болсо, Кудай Таала аны бергенине жардам бербейт деди, берүүсүнө, кайтып төлөөсүнө жардам бербейт. Акча алганда дагы жакшы ниетте, жакшы максатта, кайтарып берем деген максатта алыңыз, Кудай сизге жардам берет. А эгер кайтарып бермейм десеңиз, анда Кудай жардам бербейт экен, анда кайтара албай жүрө бересиз. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وحفظا كاملا وذهنا شاملا. Allah'ım şu айтылган маселелерди өзүңдүн ыраазылыгың үчүн айтылган маселелерден кылып, айтылган ар бир аяттарга, хадистерге амал кылып жашатыш насип кылгын, я Раббал аламин. Я Раббал аламин, баардыгыбызды исламдын шарттары менен, исламда, иманда жашоо насип кылгын. Раббана тақаббал минна иннака антас самиул алим.